жүргөнүн, Кудайга жакты жүргөнүн, азамат максат манети, эки жакты караган, эркектин иши болгудай, азаматтын максатым өзү бир колду койгудай, жеңелерим келди окшойт, мана жеңелерим эшикти ачып, буягынан чамасы, шаштыры бүгүн берди окшойт, азамына карасам, өзүңнөн мына калбайын, эми мана максатым башты жерге салбайын, ямаха менен турасың, эми мана кудурет, ал чыгып ямаханы секин тикого кара урасын, э максатым карагат, убакыт өтүп баратат, шундай красавчик максатты Кудайым өзү жаратат, бул дегенде максат бек болгонун мына өнөрүң, максат бир өзүн көрөсүң, азамат мына максатың, эси мына карасам, жигит бирим колдоду, $100 менен оңдоду, максат эми буягын, пачынга мактап курганда, максат эми котолду, учуп турган каракаш, угамасын шабылдатасыңар эми. Азаматым жүрү калыма өзүңдүн мына баштарын бектикидей баштарың эми жүрү калдым мына карасам ой мына кәсим кимдин кыргагын баятан бери күлгөнүн азаматым жүрү калбек сен дагы ырдап жүргөнүн жүрү кал десем жарашкан азаматым жүрү калбек элдин баары карашкан жүрү кал мына дайыма ойнотуп жүрүп а ой тренировканы жайлаган подвалга кирип ай деген эми жүргал манеке жакшы эле мына өнөрүң жүргалым эми көрөсүң жүргал болгонун болгондой кылып ырдайбыз жүргалдым бүгүн алдыдан салим мына байбача кечке чейин жылгайбыз жүргалдым мына карасам мактоодун баарын көтөрөт жүргал өзүн көтөрөт жеңем манеке жеңем дагы келди окшойт баракасын берди окшойт азаматым жүргалым ой келин бала келгенче ырдап жеңе турайын эми болду десе жеңемен буягын бараке $20 кетти мына жүргал манеке $20 келди окшойт кудайым өзү берди окшойт жүргал эми кутулса алдыдагы үкам бир попту колго тутулса оттары азамат замир мурзам бир баятан бери манеке ой тилла шакегиңди бир чыгарып кайрадан салат экен турбайбы эки жагы бир карасам замир мурза мен дагы мынандай кылып айлантып кетти бүгүн ырдаймын замир эми биерден бүгүн чамасы общий жылбаймын замир бүгүн ойлонсоң ойдо деле калбагын замир үка сен дагы башың жерге салбагын азаматым замирим өзүңдү бүгүн мактасам мактоодун көркүн жараткан азамат замир манеке элдин баары карашкан